кече кечки 17:30 борбордук шайлоо комиссиясы мүчөлөрүн чакырып, бир топ маселелер каралган жыйын өткөрдү. Буга чейин шайлоо өнөктүгү жана үгүт кампаниялардын жүрүшү туурасындагы БШКга бир топ арыздар келип түшкөн. Демократия жана жарандык коом үчүн коалициясы коомдук уюму жазган арызында 20 сентябрь күнү Ош облусуна караштуу Өзгөн шаарында президенттикке талапкер Сооронбай Жээнбеков айыл тургундары менен жолугушканда мыйзам бузуу иштери болгон деген маалымат келген. Ходили и размахивали флажками с изображениями кандидата. Арызданучулардын кайрылуусу боюнча жолугушуу учурунда орто мектептин окуучулары столдорун автоунаага жүктөп стадион тарапка алып бара жатканы тууралуу видео материалдар бар. Андан тышкары сабак учурунда мектеп окуучулары желекчелерди көтөрүп талапкерлердин сүрөтүн кармап турушкан. Бул көрүнүш менен талапкер Кыргыз Республикасынын конституциясы боюнча 22 беренин 15 бөлүгүндө көрсөтүлгөн мыйзамды бузду деп эсептелинет. Маселени талкуулоодо БШК мүчөлөрү ар кимиси өз оюн айтты. Али Арипов бул күнөөнү талапкерлерге эмес, жалган маалымат берген жарандарга коюшубуз керек деген пикирин айтты. Ушул столду берген адамдар чара көрүш керек. Бетти атуура кылчат. Мен баягы жумуш топтон кийинки бул маселелерди кийин дагы толуктоолор киргиздик бул жердечи. Анан ошол эле катты өзүңүздөрдүн астыңыздарда турат. Прокуратуранын каты. Бул жерде Өзгөн район прокурорунун орун басары Жумобаев деген берип атат. Результат проверки факты озвучен депутатом Кыргызской Республики не подтвердились деп атат. Саясатчы Турсунбек Акун талапкер Өмүрбек Бабановдун үстүнөн арыз жазып, БШКга кайрылган. Жыйынга саясатчы өзү келип арызды чечмелеп айтып берди. Анын айтымында үгүттөө учурунда талапкер Өмүрбек Бабанов этикага туура келбеген сөздөрдү айткан. Анан дагы туура эмес сөздөрдү айтып атат. Мени чыкырган үчүн ошол жерге бардым. Үч саатка жакын уланган жыйында түшкөн арыздар боюнча кызуу талкуулар жүрүп, ар бир мүчө өз ой пикирин билдирди. БШК мүчөлөрү арыз менен кайрылгандардын маселелерин кунткой угуп, акырында мыйзам бузду деген талапкерлерге эскертүү беришти. Позволяет предупредить, выразить, по крайней мере, позицию Центральной избирательной комиссии. Хатырлы коюлчу, Абжапар Гапурович, это не предупреждение юридического характера. Это предупреждение... Просто чуть-чуть сильнее, чем обращение, напоминание. Я считаю, что да, хорошая редакция. Кыргызча башка да болот. Эскертүү дейт. Анда жумушчу топ сунуштаган чечимдин долбоорун добуш коем, ким макул, добуш берип койсоңуздар. 8 макул, 3 каршы. Чечим кабыл алынды. Чоң рахмат. Татына Субанова, Азамат Жумаделов, Next TV күнүн темасы үчүн.